Мына биздин көптөн күткөн жаңы мектеп, же болбосо ушул жаңы каанада турабыз. Биз бул класстарга, же болбосо мектептерге кирүүнү көптөн бери кыялданып, окуучулар менен биргеликте самап жүрчү элек. Мына Жылдызкан Мединова 19 жылдан бери чегарага чектеш Кызылбел айылындагы мектепте мугалим. Азыр ал жаркыраган жаңы класста отуруп иштеп атканына курсан. Анткени буга чейин эски мектепте тар класстарда сабак өтүп, анын кесепетинен бир топ эле ыңгайсыздык жаралган. Биздин эски мектебибизде бизде окуучулардын саны аябай көп болгондуктан ар мектепте окуучулардын ушул касканаларга жайгашуусунда же болбосо отурганда окуучулардын ушул жыш отуруп калышы же болбосо бир партага үчтөн окуучулардын отурушу аны менен катар эле ушул каналарда эмеректерди жайгаштырганыбызда ушул доскага чейин парталарды жакындаштырып коюуга мажбур болгонбузда мугалимдин сабак түшүндүрүүсү аябай кыйын болгон. Эми биз ушул жаңы жаркыраган мектепте окуп, мындан ары дагы чоң ийгиликтерди багындырып, окуучуларыбыз жакшы жетишкендиктерди көрсөтөт деген терең ишеничтемин. Абсамат Масалиев атындагы билим уясынын жаңы имараты пайдаланууга берилгени элеттиктер чоң кубанычта. Анткени курулуш иштери да кыска убакытта бүтүп, окуучулардын көптөн күткөн мүдөөсү орундалды. Жаңы мектеп инновациялык жабдуулар, окууга керектүү бардык шарттар менен камсыздалган. Алгачкы бүтүрчүлөр болгонуна биз абдан кубанычтабыз. Азыркы убакта жаңы мектеп салынып, жаңы мектепте спорт зал, активный зал, лаборатория каналары бар. Бизге бардык шарттар түзүлүп берди. Компьютер менен иштөө оорго турчу, азыр болсо жаңы мектепте көптөн компьютерлер орноштурулуп, информатика канасы өзүнчө бөлүнүп чыкты. Ошондой эле мектебибиз аябай жарык, залдары кенен. Мурдагы мектепте баягы залдар андай тартыш болчу. Анан кышында дагы мындай кышында айнектерден мындай ачыктар болчу. Ошол жерге өзүбүз баягы пахталарды алып келип, эмелерди коюп, жылуулап отурчубуз. Ал эми бул мектепте азыр кышында да жылуу. Дээрлик 50 жылдан бери көңүл сыртында калып келген чек арадагы Кызылбел айылында бул мектеп 2 кабаттан туруп 275 орунга ылайыкташкан. Мектептин курулушу 7 ай аралыгында бүткөрүлүп, мамлекеттик бюджеттен 75 миллион сом каржыланган. Президенттин жарлыгы менен жана ушул чек арага жакын жайгашкан айылдарды колдоо иретинде ушул кыска аралыктын ичинде мектеп 7 ай дегенде өтө кыска аралыкта бүттү. Бул да болсо ушул президенттин жана өкмөттүн билим берүүгө көңүл бурулуп атканы деп ойлойбуз. Бул аракеттер Баткен облусунун макамы жөнүндө мыйзамды ишке ашыруунун алкагында аткарылып, жалпы 8 социалдык объект салынды. Алардын ичинен 5-ү чек арага чектеш айылдардагы мектептер. Алар Кызылбел айылында 275 орунду мектеп, курулуштун суммасы 73 миллион сом. Борбордук айылында 225 орунду мектеп, долбоордун наркы 56 миллион 600 миң сом. Маргун айылында 225 орунду мектеп, курулуштун наркы 62 миллион 400 миң сом. Муну менен катар Максат айылындагы билим берүү мекемесинин капиталдык оңдоп түзөө иштерине кеткен каражат 15 миллион сом. Аксай айылындагы Ходжаев атындагы орто мектептин капиталдык ремонтуна бөлүнгөн каражат 5 миллион сом. Муну менен катар социалдык курулуштардын катарында 2 балабакча, 1 фаб жана жол куруу иштери бар. Ал эми капиталдык салымдар беренеси боюнча 2021 жылы республикалык бюджеттен 46 социалдык объектини курууга жана капиталдык оңдоп түзөөгө 505,9 миллион сом каржыланган. Азыркы учурда 2022 жылда куруучу тизменин биринчи этабына Баткен облусу боюнча 36 социалдык объект кирди. Анын ичинде 21 капиталдык курулуш жана оңдоп түзөө, ошондой эле 8 таза суу менен камсыздоо иштери бар. Максатбек Акылбеков, Бактыбек Нышанбай уулу, Ала Тоо 24, Баткен облусу.